Анда экинчи сабагыбызга баштайлы. Пайчарым курулду. Биринчи пайчарымды курдук. Андан кийин сайт 1 деген жаңы проектибизди create кылдык, жараттык. Эми кадам кетиш керек да, сөзсүз түрдө ушул кадамдашыбыз керек. Могу жерде ылдый жагында терминал деген кнопкасы бар. Терминалга басып биз бул жакта командаларды көрөбүз. Биринчи эле могу vent деген биз бунун мааниси биз виртуалдык средада иштеп атабыз. Биздин проект виртуалдык среда деген маанинде да. Эми ушул жерде биринчи эле Django'nu куруп алышыбыз керек. Анын үчүн Django дейбиz. Django'nu курсун. Django Python'дун веб приложенияларын жасоо үчүн атайын бир фреймворку да. Django жөнүндө, Python жөнүндө керектүү маалыматтарды YouTube'дан же болбосо документациялардан карап эме кылсаңар болот. Бул жерде жана азыр Django'нун өзүнүн официальный эмеси бар. Аны да көрсөтүп коет. Django курулганча. Көбүнчөсү ушул Django'нун сайтынан көп мен ушул жактан көп маалымат алам. Анткени Django'нун кантип иштешини, кантип туура коддошуну, функциялардын, класстардын кантип неме болушуну, иштөөсүнү эң негизги булак, эң туура булак ушул жер. Ушул жерден карайм да. Анан бул жерде мисалы англисче, бирок мен мисалы бирдемкени модул деп издедиңиз да. Модул деп издегенде эме англисче түшүнбөй атсаңар, мисалы могу беттин англисчесин түшүнбөй атсаңар, туура эле перевести на русский деп эле, же кайсы башка тилди жакшы билсеңер, ошол тилге которуп алып эле карай бериш керек да. Анткени Google Translate текстти 100% туура которбосо деле мындай которуп берет да баары эмесин, түшүнүктүү кылып. Перевести на русский же болбосо Google Translate'тен кыргызчага которуп алсаңар болот. Муну кандай кылабыз? Мисалы, бу жакта оны да көрсөтүп коеюн. Так, выбрать другой язык дейт. Могу жерде башка тилди кандай эле, мисалы кыргызчаны табындай эле. Кыргызский дейт. Перевести. Английскийден кыргызчага перевести, аны жазбай эле. Так, которуп албай атат. Интернет акырындап болгончу. Мынакей. Кыргызча которуп бердим, мисалга. Менде интернет кичине жайыраак иштеп атат, ошон үчүн. Перевести на кыргызча. Django курулуп атат. Интернет
жай болгон үчүн өтө эмелер жайып болуп атат да. Мисалы мына Django'ну мен мына кыргызчага которду да. Модельдер мисалга Django'da model бул сиздин маалыматтарыңыз жөнүндө бирдиктүү так маалымат булагы дейт. Анда сиз сактаган маалыматтардын маанилүү тазалары жана жүрүм-турумдары камтылган. Адатта ар бир модель бир маалымат базасынын таблицасына түшөт дейт. Эми түшүнүктүү эле да. Мисалы кыргызчасы түшүнүктүү эле да. Эми азыр может эме болушу мүмкүн. Мисалы модель деген эмне, field деген эмне, ошолорду түшүнбөй калышыбыз мүмкүн, бирок бара бара мындай эми өткөн сайын, убакыт өткөн сайын неме көнүп бул мындай турбайбы деп адам көнүп баштайт да. Мен интернетим жай болгон үчүн бир аз установка бир аз жайыраак болуп атат. Анда Python жөнүндө да маалымат кичине айтып кетейин. Мисалы Python эгер Django'ну прямой Django менен түз эле баштап кетиш үчүн неме жок. Кандай десем, түз эле баштап кетиш үчүн базовый информация болуш керек да. Python жөнүндө, Python деген эмне ишке жарайт, кантип иштейт, анын функциялары кандай, класстары кандай, негизи Python жөнүндө кичине түшүнүк болуш керек. Анткени такыр эле түшүнүк жок, Django'го баштап алган дагы туура эмес. Мон үчүн мен бир оңой китеп билем. Могу жерде сам себе программист деген Бишкекте китепканаларда сатылат, эгер жөн китеп. Эгер электрондук эмесине интернеттен көчүрүп алам десеңер, Телеграмда могу жерден сразу бастым, сам себе программист деп жаздым. Мага сразу эле китепти таап чыгып беришти. Китептин көчүрмөсүнү бияктан түшүрүп алсаңар болот. Менде көчүрмөсү бар. Бирок Телеграмдан дагы тапса болот. Телеграмдан скачать этип алсаң болот да. Азыр Телеграмдан скачать этип көрөлү. Бул китепти жок дегенде бир жолу окуп чыгыш керек. Зерикпей, программист болом деген киши сөзсүз түрдө китеп көп тили калың, узун китеп эмес, жөнөкөй, тили дагы жөнөкөй, орусча, кыргызчасы жок. 180 бет негизи программалоо китептери калың болот, жок дегенде 300-500 бет болот. Бул болсо 180 бетте мындай основасын түшүндүрүп кеткенде ушуну бир сыйра окуп чыгыш керек. Django'дан башталардан мурда. Же болбосо статьяларды окуп, же болбосо YouTube'дан дагы эме кылса болот да. Эгер кимде ким эме жүрсө жок болсо, китепти таба албай калсаңар, мага айтсаңар, менде электрондук варианты бар. Мен жөнөтө алам да. Сабактары books таба карайынчы. Books себе программист. Менде толтура китеп бар электрондук. 100ге жакын китеп бар. Учитель PHP, сборник Django жөнүндө дагы бир китеп бар. Аны дагы сунуштайт элем. Анын аты азыр могу жерде бар бекен, Дроновдун неме китеби да. Дроновдун Django жөнүндө китеби. Аябай сонун китеп. Мен Django'ну үйрөнгөндө ошол китепти бир канча жыл окуп чыккан болчумун. Бирок китеп бир аз узунураак, 600 беттен турат. Мына Дронов
Django 2019-жылы жазган экен. Бул орусча Django жөнүндө эң эме булак да, эң реферанс булак, аябай жакшы китеп. Кимде ким керек болсо ушул китеп менен дагы, ушул китепти дагы жөнөтө алам. Электрондук варианты бул. Django курулуп бүттү. Django'ну кургандан кийин Django'nун ичинде дагы бир Django админден биринчи проектибизди баштайбыз. Биринчи проектибиз бул биздин сайт болот. Сайттын атыны биз өзүбүз белгилешибиз керек. Мен мисалга бул сайтты бир адвокаттык бюронун сайтына жасайм да, ошону чогуу жасайбыз ушул жакта. Мисалга бул сайттын аты эме деп коелу. Так. Толук курулду эле экен. Толук курганча мен дагы бир эки нерсени айтып берейин.